Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Ассалам алейкум, туугандар! Мына бүгүн биз Бишкек шаарында чогулуп, эл уулу, элдик генерал Курсан Сатарович Асановду колдоо комитетин түздүк. Ал кишини кечээ жалпы маалымат каражаттары билет, кечинде ИВСке камап койду. Ошонун негизинде биз кайдыгер карап турбоо максатында ошондой чечимдерге барып, аксакалдар менен кеңешип, азырынча ошол коргоо комитетин түздүк. Негизги максат, жалпы кыргыз эли, угуп коюңуздар: Курсан Асановдун камалышы бул саясий буйрук. Ал киши өз элине күйгөн кыргыздын чыныгы патриоту, улан элге кылган кызматы 2010-жылдагы Ош окуясында, 2019-жылдагы Кой Таш окуясында, 2020-жылдагы 6-7-октябрдын Бишкектеги болгон окуяларда эл менен бирге болуп, тартипсиздик, талоо тоноочулукка жол бербестен, мамлекеттин стабилдүүлүгүн сактап калганы бул эрдик. 6-октябрда бийлик башы дээрлик жок, өкмөт, мамлекет оор абалда турду. Ким кайсыл жерге баргысы келсе, башчылардын кабинетинен чыкпай түнөп, кайтарып калган учурлар катталды. Басып алып, энчилеп калуу массалык түрдө орун алды. Ошол учурда бир гана легитимдүү орган, Коопсуздук кеңеши жана кеңештин катчысынын орун басары Өмүрбек Субаналиев калган. Болбосо президент Сооронбай Жээнбеков, ЖК төрагасы Жумабеков, премьер министр Боронов, УКМКнын төрагасы Опумбаев, ИИМ министри Жунушалиев, башкы прокурор Жамшитов жана башкалар жок болуп, мамлекет башкаруусуз калган. Мамлекеттин башкаруу иерархиясы боюнча мамлекеттик коопсуздукту көзөмөлдөп, күч органдарынын кызматкерлерине буйрук берүүгө укуктуу бир гана Субаналиев калган. Өздүк маалыматтар боюнча, 6-октябрь күнү Субаналиев Асановду чакырып, мамлекет оор абалда турганда, ИИМ ээсиз калды, убактылуу коопсуздук жаатында кураторлук кылып, Бишкекте кечкисин мародерлук болбосун, шаарда комендант болуп бериңиз деп суранган. Макулдугун берген Асановду ИИМдин ошол кездеги орун басары Орозалиев өзү алып барып, Жунушалиевдин иш бөлмөсүн ачып берип, кызмат ордуна отургузган. Ошондуктан жалпы элден өтүнүп суранабыз, ушул ишти өз көзөмөлүбүзгө алып, жалпы кыргыз эли бул элдик генералдан саясий мотивдеги нерселерди издебей, кайра бул кишини сыйлап, эгер мүмкүнчүлүк болсо, ал кишиге дагы сыйлык же кызмат бериштин ордуна, мына баласына тийиштүү, үй бүлөсүнө тийиштүү, акырында келип өзүн камап салганы бул өтө чоң, өтө оор трагедия. Мындай трагедиялар башкалардын да башынан өткөн. Биз бүгүн жалпы элге кайрылабыз: чындык үчүн, акыйкаттык үчүн өз уулубузду коргоп калууга Бишкек шаарынын жана Чүй областынын аксакалдары келгенбиз. Андан тышкары президенттин милдетин аткаруучу, Жогорку Кеңештин төрагасы Талант Турдумаматович Мамытовго кайрылуу жолдодук, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевке жолдодук. Эч качан кайдыгер карабайбыз, биз генерал үчүн аягына чейин турабыз. Себеп, эгерде бул киши жегич болгондо же бир эл душманы болгондо, биз чыкпайт элек. Бул киши ак кызмат кылып, кыргыз элинин баатырдыгына татыктуу инсанды ошентип чекеден камап отурса, биз каякка барабыз? Кечээ эле бийлик башына келгендер ошондой окуялардын негизинде чыкпады беле? Айланайын кыргыз элим, сиздерден өтүнүп сураналык, элдик балдарды коргоп калалык. Бул деген куугунтук, бул саясий куугунтук. Урматтуу калайык калк, кечээ кыргыздын элдик генералы Курсан Асановду камалды. Биз айткыбыз келет: Курсан Асановдун кыргыз элине кылган эмгегин эл баардыгы билет, элдин сүймөнчүлүгүнө айланган инсан. Мен айта турган сөз, жаңы бийликке келген Садыр Жапаров жана анын колдоочулары Курсан Асановго окшогон чоң инсандарга таянып гана жакшы иштерге, ийгиликтерге жетет. Эгерде Курсан Асановго окшогон инсандарды камаган болсо, элдин нааразычылыгын арттырып, өздөрүнүн ишине терс окуялардын чакырышат. Урматтуу кыргыз элим, мына кечээ күнү Курсан Асановду камап коюптур. Мен ушуну коргоо комитети түзүлдү дегенин угуп, мен атайын ушул Аламүдүн районунун Село Восток айылынан келдим. Мен ушул коргоо комитетине кошулгалы. Урматтуу эл, Курсан Асановдун эмгеги кыргыз эли үчүн өтө чоң, өтө бийик. Мына көргүлө, Ош окуясында кылган эмгеги, кечээ Кой Таштагы кылган эмгеги, мына эки элди түштүк түндүк кылбай, ошол Атамбаевди тирүү алып чыгып, элдин биримдиги, ынтымагы үчүн кызмат кылды. Мына бүгүнкү күндө кечээки 5-октябрда болгон окуяда ушу элдин биримдигин, Бишкекти талап тонобой. Мародерстволукка жол бербей, МВДни башкарып, ошол кызматты кылып, өз колу менен, өз немеси менен, эрки менен эч нерсеге жол койбостон, акырында өзүнүн ордун бошотуп берип чыкты. Биз ушул жалпы аксакалдар, биз суранабыз ушул бийликтен: мындай атуул жигиттерибизди коргоп, ошолордун эмгегини пайдаланып, жаштарыбызга үлгү бергендин ордунда кайра ошондой эр жүрөк элдерибиздин балдарыбызды камоого кимдин укугу жетти? Биз тик турабыз Курсан Асанов үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн. Биз мындай жигиттерди колдойбуз, колдоодобуз дайыма. Биз артыңдабыз, Курсан Хасанов, биз туруп беребиз. Урматтуу кыргыз эли, мына көргүлө, биз кечээ күнү да Садыр Жапаровду ушундай колдоп бергенбиз, ушундай колдоп алып чыкканбыз эл үчүн, жер үчүн. А бүгүн анын артында турган жигиттерибизди дагы ушундай кылып, эми атайын ушундай эр жүрөк жигиттерибиз үчүн репрессия башталдыбы? Урматтуу элим, журтум, ар бир атуулуу баатыр эл балдарыңарды сактап калууга тик тургула. Мен дагы бир мындай нерсени айтып коеюн. Бул Курсан Асанов бир эле Оштун же бир эле Баткендин уулу эмес, бул жалпы кыргыз элинин уулу. Ошондой тарапташтары баардык областтардан, баардык райондордон чыгып атат. Ошол коргоо комитетине кайрылыңыздар, эр жүрөк уулубузду коргоп калалык. Жалпы Кыргызстан боюнча Курсан Сатаровичке боштондук. Эгерде кимде ким колдогусу келгендер болсо, биз менен байланышыңыздар, биз байланыш номерлерибизди калтырабыз. И чындык үчүн тикебизден тик туруп, элдик генералды аягына чейин коргойбуз. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.